Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн ноокаттан салам айтабыз, тактап айтканда, Кара Таш айылдык аймагынан сиздерге салам айтабыз. Калилин айылынан үч ат чыгат экен бул чыгарылышта. Бизден алыстабаңыздар, аттардын маалыматын сиздерге жеткирип өтөбүз. Манас чабандес маалыматты берет, суроолорду беребиз, кандай аттар болду, чогуу күбө болобуз, туугандар. Мынакей, туугандар, бизден алыстабаңыздар, Манас чабандес маалыматты берет буюрса. Мына биринчи номерде ушул көк ат экен. Манастан суроолорду беребиз, маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, мына аттарга лайк болсун. Манас, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Саламат, ден соолуктар жакшы, иштер жакшыбы? Биз өзүбүз тынчсызбы? Тынч. Аттарды сатууга койдуң буюрса. Бул чыгарылышта ошондо үч ат чыгат экен, э? Ооба, үч ат. Бул биринчи номердеги ат ушул экен. Эми минген атың тууралуу маалыматты берчи. Бул кайманаты барбы, жокпу? Жок, кайманаты жок. Көк ат эле, кыргызча эле. Ат эле. Канча жаштагы ат болду эми бул? Муну алганмын мен жакында эле. 7 жашар деди. 7 жашар деп келди. Ооба, эгасы 7 жашар деп берди. Түбү Жалал Абаддын жылкысы. Жалал Абадтан келген жылкыбы? Ооба. Төрт казыгы таза, а? Таза. Мындай туяктарын тартып көрсөтүп койсок көрүүчүлөргө. Көкүрөктөрү дагы мындай кең экен, э? Кең, жакшы. Мына кашына улакка салынган окшойт да, тебеленген жерлери турат. Улакка салынды. Улагы кандай аттын эми, улагы? Улагы жакшы экен. Улагы жакшыбы, текшерилди улагы? Улагы текшерилди. Ээлери айткандай чыктыбы деги улагы? Чыкты. Канча жыйынга чейин чабып көрдүң эми муну салып? Эми совсем чоң жыйынга салынбады. Эң кичинерээк торпок улактарга чабылды. Торпок улактарга чабылды. Кириш чыгышы кандай аттын? Кирип чыгышы жакшы. Кудай кааласа, анда кызыккандар болсо, улакта текшерип алса болот экен, э? Болот. Жеп ичиши кандай, колго жооштугу? Жеп ичиши жакшы. Адам ылгабайбы? Жок. Кичине наракка буруп коесуң, мына сорлорун, үстүлөрүн тартап. Үстүлөрү кандай аттын? Тола аттын. Өзү субагай ат экен, э? Аттын үйүрү бар бекен, жок бекен? Үйүргө билбедим, онусун сурабадым. Үйүргө коюлган жок. Улагы алыныптыр да? Улагын алынды. Бою өлчөндүбү, бою? Боюну өлчөбөдүм, ушу 1,65 плюс чыкса керек. 1,65тен өтө, 70ке жетпейт, э? Жетпейт. Эми көрүнүп эле турат да. Бастырып бир жеңилдигин дагы көрүп коелу, анан баасына токтолойлу, э? Ушул ылдыйдан бияка каратып кое берсең, мүмкүн болсо, мына жак күн болуп калат экен. Мына көрүңүздөр, биринчи номердеги көк атты азыр чабап көрсөтүп берет, туугандар. Баасына да токтолобуз. Жалал Абадтын жылкысы деп айтылды. Бааны кандай коет? Чогуу болобуз, туугандар. Скоросун байкаңыздар. Ат баккан, ат чапкан чабандестерге лайк басып коюңуздар мына. Кетти жаныбар. Скоросту өзүңүздөр байкадыңыздар, болуш керек. Мынакей, туугандар, кайра кайтарып, бияк күн болгонуна байланыштуу кайтарып чапты. Бияктан жакшы көрүнбөй калат экен, ошон үчүн ылдыйдан эле мындай камерага көрсөтүп тартып берип атабыз. Өзүңүздөр көрүп күбө болдуңуздар. Атка камчынын кереги жок окшойт, а? Камчысыз эле камчы иштетпедиң. Камчы сүйбөйбү ат? Кайтара берем муну. Аттын баасыны канча коесуң эми? Көк аттын баасы канча экен? Көк аттын баасы 270 миң. Өзүнө карап эле, 270 000 сом. Кем болот, э? Ооба, сүйлөшөбүз. Сүйлөшүү жолдору болот экен, туугандар. 270 000 сом биринчи номердеги аттын баасы. Эми экинчи номердеги атты дагы баасына токтолобуз, көрөбүз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги ат дагы мына жоон жолкусунан келген тору ат дагы чыгып калды, туугандар. Бул аттын дагы маалыматына чогуу күбө болобуз. Бул жоон жолпусунан келген ат экен, өзүңүздөр байкап көрүп турасыздар. Мына токтото берем мында. Була жоон жолпусунан келген жылкы экен, жаныбар, э, бою жапыз. Бунда таброз турабы мына жерде? Ооба. Эскери ие. Бир конзаводко окшойт бул, э? Бул эми жаш кандай болду? Жашынан баштай берели. Жаш 9 жаш. 9 жаш. Ооба. Мына жоон жылкы экен бул жаныбар. Төрт казыгы таза мында. Көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Такалары эскирип калган. Такалары, туяктары өсүп кетиптир, э? Ооба. Мунун бою канча чыгат эми? Мунун бою бир 60ка барып калса керек деп ойлойм. 60тын тегерегинде чыгып калды, э? Бул да Ооба. узун ат экен. Наракка бурсаң, кичине сорууларын, жамбаштарын дагы көрүңүздөр аттын. Эми бул ат тууралуу маалыматты бер. Жеп ичкени мына буюрса териде көрүнүп турат. Жеп ичиши, тени таза аттын. Тени тазабы? Тени таза. Аттын улагы кандай болду эми, бул 9 жаш болсо? Улагы жакшы бунун. Улагы жакшыбы? Үйүрү. А, улакка, үйүргө. Үйүргө, ишке. Иши дагы барбы? Бар, жок. Универсал ат экен да жаныбар, э? Кандай жыйындарга салып чабып жүрөсүң? Колго жоошпу? Колго өтө жоош. Адам мындай жаш балдарды Жок, ылгабайбы? ылгабайт. Ондой эмелери жокпу? Жок. Жыйынга жакшы эле улактарга чабылды булам. Уят кылбайт ат. Уят кылбайт. Кыргыз жылкысы эле өзүбүздүн. Кыргыз жылкысы булам. Мына. Булам ушу түбү Кабакка. Жалал Абадтын аты экен. Бул да түбү Жалал Абадтынбы? Жалал Абад. Бул качан келген эми? Буга бир айга жакындап калды бул. А, бул да жаңы келдиби? Буну Жалал Абадтан алышкан экен алайлыктан. А, Жалал Абадтан Алайга, Алайга барган. Ояктан анан бизге келди. Ноокатка келди. А. Мында бир жеңилдигин көрөбүзбү? Буда кличкасы барбы, мунун, жокпу эми? Бул жолду тору кашкан. Тору кашка. Тору кашка мына кыргызча эле кайманаттары жок экен. Жеңилдигине күбө болобуз, мына чогуу биргеликте көрөбүз, туугандар. Кайсынысы жаккан болсо, байланыша бересиздер, экранга номерлерди жазып калтырабыз. Камчысыз эле чапты, өзүңүздөр көрүп байкап турсаңыздар керек. Эми кичине камчылап койду. Үч жаныбар. Мына жол кичине бир аз тарыраак экен, ошондой болсо дагы тартып сиздерге болгон маалыматты жеткирип өтүшкө аракет кылабыз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Кайтарып чапты, эми баасына токтолобуз келсе. Биз айтылбаган маалыматтарды ээсинен, номеринен ала бересиздер өзүнүн. Узакка чабып кетти. Мына 9 жаштагы тору ат. Кайра эле кое берди. Жүгүрүп келатканын өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Токтото бер, токтото бер. Чабып кетти мына жаныбар. Токтотпой чап чабат, өңдөнөт. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр аттын. Мында өзү жоон жолт болгону менен күлүк жеңил ат экен. Тору аттын эми баасына токтолобуз. Манас, эми мунун баасын канча коесуң? Тору аттын баасы канча экен? 220. 220 жакыны. Муну дагы улакта сынап алам десе болобу, текшерип алса? Болот. Ар кандай жыйында текшерип алса болот, э? Болот. Мынакей, туугандар, экинчи номердеги ат ушул болду. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, күбө болдуңуздар күлүктүгүнө. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мына үчүнчү номердеги ат дагы чыгып калды. Бул дагы тору кашка, кара туяк, кара жал ат экен. Мына кашкаларыны, кабак кашын байкаңыздар. Бул жоон жолпусунан келген кең сорулуу ат өңдөнөт. Мына сен бул аттын, үчүнчү номердеги аттын жашы кандай болду? Жашынан баштай береличи. Жаш 6 жаш. 6 жаш. Бул орустун жылкысы окшойт, а, мындай Орус. көрүнгөнүнө караганда орустун жылкысы. Кабак кашын көрүңүздөр, жоон жолпусунан келген. Эми бул Россиянын кайсы жеринен келген? Бул Абакандан келген. Абакандан. Бунун төрт казыгы тазабы? Таза. Бул жоон жолп болгону менен жеңилдиги кандай эми? Өтө жеңил ат. Салынып сыналдыбы, мындай улакка салынып текшерилип? Былтыр кичине салынган. А быйыл аз маз салынып. Жоон экен, э, бул көкүрөктүү, мындай сери карчыгалары жайына экен. Арака туяктарын дагы көрсөтөлү. Мунун бою канча чыгат эми? Үстүлөрү жаман толо экен, мындай көрүнүп турат ден соолугу. Толо. Нарака айдап кое берсең ылдыйга ушу. Чаткаяктарын дагы көрүңүздөр, туугандар. Жеңилдигин дагы муну көрсөтөбүз да. Машинаны өткөрүп берели, анан чыгарылышыбызды улантабыз, туугандар. Мынакей, орустун жылкысын байкаңыздар, Абакандан келген. Жеңилдигин көрүп турасыздар өзүңүздөр. Кара байырдан кем калышпайт экен жаныбар. 3 номердеги атты көрдүңүздөр өзүңүздөр. Жоон жол болгону менен өзүңүздөр байкадыңыздар болуш керек. Мына күн болгонуна байланыштуу. Бул жагынан тартып көрсөтүп атабыз. Өзүңүздөр жолду дагы көрүп турасыздар, көп буроолорун көргөнү болбойт экен. Улак салынып чабылып жүргөн эле жакшы чабандес балдардын колунан. Бунун жеп ичиши кандай, Манас? Жеп ичиши жакшы экен. Бул өзү жоон болгону менен кара байырдай эле кетет экен жаныбар, а? Жеңил. Жеңил экен. Мындагы Жеген ичкен үчүн ака ушунча эти бар да. Мындай. Жебесе каяктан болот? Кличкасы жокпу мунун да? Жок. Мунун бою канча чыгат эми? Бою эми 1.60 чыкса керек. Тегерек, э, 1.60. Ашкан менен мына чаткаяктарын да өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул аттын баасы канча болду эми? 3-номердеги аттын аттын. баасыны сүйлөшөбүз, ака. Айтылбайбы бунун баасы ошондо? Кызыккандар болсо чала берет. Чала берет. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 770 менен. +996 770 менен 42 42 10 10. 10 10 номерине байланыша бересиздер. WhatsApp, Telegram иштейби? Кайсы? Бар. Экөө тең бар. WhatsApp, Telegram Дагы дагы. бир номер бар. 70 менен. +996 770 менен 42 10 16. 42 10 16. 16. Эки номер бар экен да. Эки Бири номер. байланыш үчүн. Экөөсүндө да WhatsApp бар. Экөөндө тең WhatsApp бар. Эки номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Аттарга сизден лайк болсун, бизден жаңы-жаңы чыгарылыштар. Саламатта калыңыздар.